Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Арыбаңыздар, ардактуу туугандар, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу коноктор. Бүгүн айылыбызда өзгөчө күн болуп жатат. Жараткандын буйругу менен мына бүгүн сиздер менен бирге Мусталы уулу Нуркожо ажы атабыздын атындагы мечиттин ачылышына күбө болуп жатабыз. Мечит ыймандын очогу демекчи, мечитибиз кут болсун. Мамлекетибизде тынччылык болуп, салттуу ислам бекемделе берсин. Сөз Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичке берилет. Рахмат. Ассалому алейкум, ардактуу агайын туугандар, кадырлуу калайык калкым, урматтуу момун мусулмандар жана ислам дининин кызматкерлери. Бүгүн мынакей Кең Суу айылыбызда жарандарды жараткандын жолуна үндөгөн, ыймандуулукка чакырган мечит ачылып, баарыбыз кубанып турган кезибиз. Анткени ханаби мазхабын карманып, ислам динине баш урган, руханий адептүүлүккө умтулган, ыймандуу, ынсаптуу, түз жүргөн жаштардын көбөйүшүнө дал ушул мечиттерибиз себепкер болот деп ишеним менен келип олтурабыз. Муну көпчүлүк калкыбыз да колдоп келет деп ойлоймун. Мына ошондуктан жалпы журтубузду, Көл кылаасынын тургундарын, бүгүнкү иш чарага катышып жаткандардын баарын мечиттин ачылышы менен чын дилимден куттуктаймын. Эң алды баардык шарттарын түзүү менен заманбап мечит курууга колдоо көрсөткөн Ас-Санабил коомдук кайрымдуулук фондуна жана мечитке керектүү каражаттарды камсыз кылган колу ачык демөөрчүлөрүбүзгө жеке өзүмдүн жана айылдаштарыбыздын атынан ыраазычылык билдирип өтөйүн. Ошону менен бирге ушул мечитте жаратканга ибадат кылып, намаз окуган жарандарыбыздын дуба тилектери, тапкан сооптору сиздерге да тиери шексиз экенин баса белгилеймин. Азыркы заманда ислам дининин багыттары, шариаттын негиздери элдин туура жолдо тарбиялануусуна сабырдуулук, мээримдүүлүк, кайрымдуулук деген асыл касиеттерге ээ болуусуна абдан эле көмөкчү болуп келет. Коомубуздагы боло калып жаткан зордук зомбулук, зулумдук, сүткорлук, ушак айың жана башка терс көрүнүштөрдү алдын алууда, аны болтурбоодо биздин имамдарыбыздын, молдокелерибиздин акыл насаат кептери, таалым тарбиясы чоң роль ойноп жатканын таанууга болбойт. Бүгүнкү ачылып жаткан мечитте дагы дал ушундай тарбиялык мааниси зор, адамды түз жолго багыттай турган, мекенчил болууга, билим алууга үгүттөй турган, ата мекенине, эл журтуна, ата эне, бир туугандарына сый урмат менен мамиле кылууга чакырган кептер айтыла турганына бекем ишенемин. Ушул мечитте айтылган тилектер, кылынган дубалар менен биздин Кең Суу айылыбызда, Көл кылаасында жана жалпы эле кыргыз жергесинде тынчтык, ынтымак, байгерчилик орношун жараткандан тилек кыламын. Жаштарыбыз бирдиктүү болуп, ыймандуу өсүп, өзгөгө өрнөк болгудай сыпатта мамлекетибиздин алга карай өнүгүүсүнө салым кошуусун тилеймин. Урматтуу айылдаштар, жакшы билесиздер, Нуркожо атабыздын көзү өтсө да аты өчпөй, ушул мечитке ысымын ыйгарууну жараткан насип буйруган экен. Анткени тасмасы кесилип жаткан бул жаңы мечиттин ордунда Нуркожо атабыздын көзү тирүүсүндө эле анын аты коюлган эски мечит турчу эле. Ал мечитти бузуп, мына ушундай заманбап, баардык ыңгайлуу шарттар менен жаңы мечит куруп берген Саид Баюми мырзага жана ал жетектеген Ас-Санабил кайрымдуулук фондуна дагы бир жолу терең ыраазычылык билдире кетейин. Рахмат, урматтуу Саид мырза. Кийинки сөз Ас-Санабил фондунун төрагасы. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи вассалату вассаламу ала расулиллах. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. فخامة الرئيس. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштаймын жана сүйүктүү пайгамбарыбызга саламдарды жолдогондон кийин, урматтуу президент мырза жана ушул жерге катышып жаткан жалпы коноктор, баардыгыңыздарды мусулмандардын, исламдын саламдашуусу болгон ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух деп саламдашам. Бүгүн боорукердиктин жана берилгендиктин күнү болуп турат. Бул боорукердик жана берилгендик, бул уулдун атага көрсөткөн берилгендиги деп айтсак болот. Бул биздин президент мырза өзүнүн атасына болгон сый урматын ушул деңгээлде көрсөтүп жатат. Бул биздин ыйык Куран китепте айтылгандай, Аллах Тааланын сөзү айтылгандай, ата энелерге жакшылык кылгыла жана аларга берилип кызмат кылгыла деген сөзгө ылайык иш болуп турат. Ата энең көзү тирүүсүндө жана алар улгайган убакта дагы аларга дайыма берилгендик менен кызмат кылгын, албетте, сен мындан жакшылык табасың деген аят маанисинде. Нуркожо атабыз өзүнүн тирүү кезинде, өз жашоосунда исламга кызмат кылып өттү. Өзгөчө исламга диний эркиндик болбогон кыйын замандарда дагы ал киши өзүнүн күжүрмөндүгү менен чоң кызмат көрсөтүп кеткен. Жалпыңыздардын атыңыздардан биз урматтуу президент мырзага ушул берилгендик жана ал атасына болгон көрсөткөн сый урматына үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Бул биздин балдарыбызга, кыздарыбызга көрсөтө турган таалим тарбия болуп эсептелет. شكرا لكم جميعا. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, Баюми мырза, дагы бир жолу сизге ыраазычылык. Анда эмесе Нуркожо атабыздын, бул дүйнөдөн өтүп кеткен жакындарыбыздын, айылдаштарыбыздын, жалпы эле момун мусулмандардын арбактарына багыштап Куран окуп коелу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Жараткан Аллахым окулган Куран аяттарынын соопторун пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын рухуна, ушул дүйнөдөн Алла Тааланы бар бир деп, пайгамбарды ак пайгамбар деп ыйман менен өтүп кетишкен жалпы мусулмандардын катарында ушул жерде алакан жайып бата кылган ар бирибизден Куран үмүт, дуа үмүттө жаткан арбактарга, ошо менен бирге ушул мечитти канча жылдар мурун түптөгөн ошо Нуркожо атабыздын арбагына багыштадык. Кудайым, жаткан жерлерин жайлуу, топурактарын торко кылгын, ыймандарын саламат кылып, Кудай Таала, өзүңүн бейиштериңен орун берген. Алла Таала ыйык Курандын урматы менен баардыгыбызды урматтуу кылгын, Курандын шарапаты менен шарапаттуу кылгын, Курандын улуулугу менен улуу кылгын. Алла Таалам, өзүңдүн үйүң болгон ушу ыйык жайды ачып жатабыз. Кудай Таала баардыгыбызга тынччылык, аманчылык берген, мамлекетибизге токчулук, молчулук, элибизге ынтымак берген, кырсыктан, балядан, жаман көз, жаман сөздөрдүн баардыгынан алыс кылгын. Ва саллаллаху таала ва саллама ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архамар рахимин. Жакшылыктар болсун, а. Мечителер. Ушундай бир акыйкат жашоону жашап өтүүбүздү Кудайым ар бирибизге насип кылгын.